Социалдык медиада дезинформация чындык маалыматка караганда 6 эсе ыкчам жүгүрөт. Токто, алдамчылыктын торуна түшпөңүз. Дезинформация бул адамдарды алдоо максатында атайын жасалып таркатылган жалган маалымат. Мисинформация бул жалган маалыматты билбей таркатуу. Аны таратып жаткан адам анын жалган экенин билбеши мүмкүн. Көп колдонуучулар интернетте жаңылыктарды текшербей туруп эле бөлүшө берет. Ошол себептүү социалдык медиада дезинформация менен мизинформация көбөйүп жатат. Мен досторумдан туугандарыман алсам, маалыматка ишенем жана эки жолу текшербейм. Дароо жөнөтө алат. Мен маалыматты кантип текшерүүнү билбейм. Аны эмнегедир текшерсе болобу? Мамлекеттик органдардан же коомдук адамдардан угулуп жатса, мен жаңылыктарга ишенем. Менимче алар алдашпайт. This is deep fake example of what is possible. Жасалма интеллект технологияларынын жардамы менен абдан сапаттуу deep fake-тер жасалууда. Манипуляция жана адаштыруу үчүн реалдуу адамдардын жүзү менен добуштарын пайдаланган видеороликтер. Биз дезинформацияны таап, активдүү төгүндөөнү үйрөнүп алып, аны таратууга баарыбыз каршы тура алабыз. Мисалы Google Images, Yandex Images, tin.com сыяктуу издөө сайттары аркылуу маалымат булагын же окшош сүрөттү таба аласыз. Photoforensics.com сервиси сүрөттөр жасалып бурмаланган учурларды текшерип аныктаганга жардам берет. Snopes.com, Factcheck.org, Politifact.com фактыларды текшерип мифтерди төгүндөйт. YouTube Data Viewer же InVid видеонун булагын текшерген аспап. Amnesty's YouTube Data Viewer же Adobe's Foco сыяктуу аспаптар видео бурмаланган учурларды тапканга жардам берет. Forensic Deep Fake Detection deep fake-терди тааныганга иштейт. Бирок бир дагы аспап 100% кепилдик бербейт. Ошондуктан маалыматтын же сүрөттүн чындыгын текшериш үчүн бир нече ыкманы пайдалануу керек. Көп адамдар интернетте жаңылыктарды текшербей туруп эле бөлүшө берет. Социалдык медиада жалган маалыматтардын тез жайылып жаткандыгынын бирден бир себеби дагы ушул. Биз жалган маалыматтарды аныктап, активдүү төгүндөөнү үйрөнүү менен аны таратууга баарыбыз каршы тура алабыз. Азыркы санарип доордо жалган маалыматтын тез тарап жатышы социалдык биримдикке жана коомдук коопсуздукка, саламаттыкка, ошондой эле биздин жаркын келечек куруу аракетибизге чоң коркунуч жаратууда. Дезинформация реалдуулукту бурмалап, бөлүп жарууда жана ишенимди жок кылууда. Жакында болгон келечектин саммитинде дүйнөлүк лидерлер кабыл алган глобалдык санарип пактысы баарыбызды чек арага карабай, мыкты тажрыйбалар менен бөлүшүүгө жана дезинформация менен эффективдүү күрөшүүгө чакырууда. Анда санарип мейкиндиктер коопсуз жана инклюзивдүү, чындык маалыматтын тарашына жөндөмдүү болушу зарыл экени баса көрсөтүлгөн. Коопсуз санарип мейкиндиктерди түзүүгө баарыбыз жоопкербиз. Ал жерде жек көрүү жана каралоо болбойт. Маалымдуулук жогору, фактылар текшерилет. Ишенимдүү булактарга таянып, ачык диалог куруу менен биз технологияны туруктуу өнүгүүгө жана жалпы келечегибизди коргоого пайдаланган маалыматтуу коом түзө алабыз. Ошондуктан баарыңарды чакырам. Келгиле ойлонолу, бөлүшөрдөн мурун. So I urge us all, let's think before we share.